Ушу катуу жамгырдын кесепетинен бул жердеги машиналар бузулуп, могу мост Молодая Гвардия менен Лев Толстой көчөлөрүнүн почти кесилишинин, мосттун этек жагында машиналар түтөп, бузулуп, пробка болуп атат. Элдер ызы чуу. Буну караган МЧСтер вообще жок. Ушундай азыр бүт көл, машиналар азыр түбүнөн эле ит болуп атат. Өзүнчө эле бул жак көл болуп атат. Ушуну карагандар бирөө жарым барбы, жокпу? Вообще көл, көл, ужас, кошмар болуп атат да. Аябай пробка создавать этип, могу көлдү жок кылбаса, бияк өзүнчө эле бир эме болот. Могу үстүнөн да опасный болуп турат азыр. Вообще машинанын жарымынан келет суу. Машина ортодо чыга албай калды да, машиналар менен тең болуп. Суу эч жака кетпей атат да, чайпалып эле ортодон көбөйгөндөн көбөйүп эле бараткандай болуп атат да. Машиналар бузулуп, уже пробка, сел агып атат, страшный болуп атат.